атайын кызмат тараынан интерпол эл аралык кылмыш полициясынын башкачлынын каттоос боюнча өгөчө коркунучтуу кылмышкерлердин реестринде эл аралык издөөдө жүргөн өзбекстндык бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы туулган жаран кармалды интерполдун улуттук борбордук бюросунун маалыматына ылйык ал шериктери менен биргеликте жасалма бажы жүк декларациясын тариздеген анын натыйжсында өзбекстандын мамлекеттик бюджетине тогуз жүз элүү беш миң акш долларына жакын зыян келтирилген баткен райондук сотунун чечими интерпол аркылуу издөөдө жүргөн өзбекстандын жараны тергөө абагына киргизилди